Жол кырсыгы 3 адамдын өмүрүн алды. Чүйдө адам өмүрүн алган кезектеги жол кырсыгы бүгүн 13-июль күнү саат 14:00 чамаларында орун алган. Анда Нарын Бишкек Уна жолунун 44-чакырымында Mercedes-Benz үлгүсүндөгү Уна 3-4 жолу оодарылып кеткен. Унада 22 жаштагы айдоочу кыздан тышкары дагы 2 адам болгон. Мындай маалыматты Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун кансыздоо башкармалыгынын ага тескөөчүсү Темирлан Мирсадык уулу билдирди. Айдоочу кыз Токмоктон Бишкек шаарын көздөй келе жатып, рулга ээ боло албай калып, Уна оодарылып кеткен. Ичиндеги айдоочудан сырткары 46 жаштагы киши 5 жаштагы уулу менен кошо каза болуп калган. Учурда жол кырсыгы боюнча иликтөө иштери уланып жатат.